Сабақ, сен қандай ұқмышсың? сабақ Сабақ, да эле сен қандай укмушсуң Мұғалім, сенің негізге қаражатың сабақ. Сабақтың эң мықты таасирдүү болушы, жи анын сұпсақ, жұғымсыз болып қалышы. сенин колуңда сабак бул мугалимдин жараткан бир чоң чыгармасы болот ал жазуучунун жараткан чыгармасына тете анткени ар бир сабакта окуучу бул же тигил предмет боюнча билгендердин көндүмдөрдүн негизинде ээ болот сабак окуучунун туруктуулукка системалуулук чыдамкайлуулук эрктүүлүк чыгармачылык изденүүчүлүк жана башка сапаттары калыптанат сабакта окуучунун атуулдук позициясы өз эли жерин өз мекенин сүйүүсү боюнча патриоттук сезімдері бекемделет ал адаби адабий да Қүшінің жоғыр құдағыдай сапаттары калыптанат эмеспи Мұна ошондуктан сабақ мугалимдин жараткан бир чоң чыгармасы болот дегендин мааниси мына ушунда ар бир окуучу сабак сенин сабагыңа суктанып анын тезірегелі эле келишин чыдамсыздык чыдам, менен күтүп сагынып зарыл окуучу Сабақ сен қандай оқмышсың? сен қандай ар же сен қандай миң Берде бирде жомокко айланып кетесиң бирде сахнадагы спектакль қаласың? каласың қызықтар кызыктар Адам дазғырып азгырып сабақ сабак қаласың? каласың бирде Командалардың таймашысың, кеде чекеден тирағызып изен изденүүчүлүктү талап қылған, түйшүктүү жана кызыктуу кемесиң ал эми айрым учурда улуу окумуштуулар зор ачылыштарды ашылыштар, баяндаган илимий конференцияларга симфозиумдарга окшоп кетесің. деги койчу сен өтө эле укмушсуң ошон үчүн мен сени ар күнү саат сайын ар бир сабакта сагынып күтөм дегендей сабак болуусу керек ушундай сабак кантип жаралат мындай сабакты жаратуу үчүн мугалим эмне кылуусу керек дагы мыкты сабак кантип жаралат баарынан мурда мугалим педагогиканын өзүнө сиңирүүсү керек экинчи жагынан мугалим окуучунун форм, окутуунун формаларын түрлөрүн сабактын типтерін анын структураларын мыкты билүүсү зарыл үчүнчүдөн мугалимде мұғалим, бекем эрк туруктуулук кашкөйлүк өж өжөрлүк чыгармачылык изденүү барна мурда окуучунун келечек тагдыры үчүн жан күйгүзгөн боорукерлик адамдык адамды сүйүү сезимдери өтті жогору болуусу сөзсүз керек ошондуктан ар бир окуучуга силерди биз келечектен көргөнбүз силерди биз келечектеги өмөбүз жакшы чыгып елге тийсе пайдаңар сыймықтанып көкке жетет төбөбүз жаман чыгып начар болуп калсаңар түбөлүккө көз жаштарды төгөбүз деп ушунчалык сабақты сыймыктануу менен сабакта жана жаза баштоо керек ошондо гана мыкты сабак жаралат көрүшкөнчө саламатта болуңуздар